Ассалому алейкум, көк бөрү күйөрмандары, ассалому алейкум, жылкы сүйүүчүлөр, достор! Казан улакка, көк бөрүгө Кудай буюрса ушул мыкты аттар чыгып атат. Мындайча айтканда, тажрыйбалуу, үйрөнгөн аттар. Азыр бизге ушунун артынан эле улай. Азыр Айдар, ассалому алейкум. Алейкум ассалам, кандайсыздар? Жакшы, Кудайга шүгүр. Чабуулчу аттардан азыр ошондо канча баш чыгат? Бүгүн бир алты жети ат чыгат го дейм. Жок, ушу чабуул багытындагы. Чабуул багытында ушул Талисман бар, анан дагы бир көк ат бар. Демек, достор, үч чабуулчу атты көрсөтүп беребиз бирдейинен, уда уда катары менен. Анда баштасак. Айдар, бул жаныбардын породасы кандай? Бунун породасы полукровь го дейм ошо. Полукровь экен, көрүнүп турат. Могу карагыла, машалла, тапрозу бар экен. А биякта эмдейби? Бул атактуу Амадордун баласы. Ошондо жанагы күрөң чыгып кетти го, андан кийинкисиби же андан чоңбу бул? Бул андан кийинкиси. Бунун өңү бир аз жерде экен, а башкачараак, бир аз энесин тарткан окшойт бул жаныбары. Достор, Амадор, атактуу Амадордун баласы экен. Бунун жашы канчада? Жашы 2 асыйга кетип атат. 2 асый болуптур. Бою бир 55-60тын ортосу барбы? Бир 57 экен бою. 57. Жакшы, баракелде. Бул, Айдар, кандай болду бул ат? Кандай колдо турду, кайсыл оюнга чабылып атат? Бул негизи жаш, азыр оюнга эми жай жайдан башталып атат. Бул жерде жамаат улактарда гана бир аз. Жамаат улактарга. Лига көргөн жок? Жок, лигага чыга элек. Өнөрү кандай экен, таланты? Өнөрү нападенияга, ошо казанга жакшы токтобот, уже көндүрүп койдук. Чуркаган жакшы, сүзөт. Коебу э? Баракелде, жаныбары. Бул аттын атын эмне деп койдуңар? Аттын аты коюлу элек азырынча ошо. Пока что Амадор младший эле. Ай, жаныбары. Мына, достор, анда, Айдар, кана, бир ылдам деп калдың, бир көрсөтөлүчү бир көрмандарга ылдамдыгын, а. Машалла. Так. Жаныбары. Эй. Качкан жака. Жылкынат го. Жаныбары. Ооз кандай? Ооз да жакшы элеби? Ооз жакшы. Само жүгөн келишпей атат окшойт. Чабып чабып бурчу оозун. Болду, болду. Баракелде. Айдар, бунун табы кандай? Табы жакшы азыр, буюрса. Кыш бойлоп миндиңерби, тындырбай? Кышында эми көп деле минилген жок, бирок мингенге аракет кылып аттык. Минип эс алдырып, минип эс алдырып ушундай кылып аттык да. Сорузу толуптур, а? Эй. Баракелде. Булар негизи ушу Амадордун баласы мындай. 2-3 азыйына барып калгандан кийин анан жооноюп баштайт экен да. Ооба. Эми келиптир да, жонура турган убагына. Мына, достор. Мыкты экен, күлүк экен. Чабуулга буга тыңдап калып отурбаса түшүп калат го дейм, а? Жакшы чуркайт анан, мындай сүзгөнү да бар да. Өзү ылдам, достор. Коет экен. Жаныбарын туйлап турганын карагыла, мынакей. Машалла. Баракелде. Айдар, бунун баасы канча коюп атат? Баасы 350 деп атабыз. 350? Баракелде. Чалсаңар, сүйлөшөбүз баасы. 350 000. Атты да келип көргүлө. Коюлуп атат, достор. Жакшы баа коюлду негизи бугачы. Буну жакшы колго алып туруп, үйрөтүп чапсаңар, өтө. Бул чоң оюнга деле чыга элек ошо. Мыкты аргымак. Ден ичип жеши. Ичип жеши баары жайында. Таза дени башы, э? Баракелде. Мына, достор, Амадорго улай эле кезектеги аргымагыбыз келатат. Бул жаныбар бир аз андан бийигирээк экен, достор. Бул бийигирээк экен, а? Бою 1,66. Жаныбар бул деле чабуулгабы? Чабуулга дагы, ползачтага да кете берет. Бул эмне, бүт эле таза кандуу полукровкалар турабы бул жакта? Ушундай. Бул деле ошондой го, э? Ооба. Бул жаныбардын аты кандай? Талисман. Талисман. Талисман экен, достор. Машалла. Бул чабылып турабы? Ооба. Кышы менен чабылдыбы? Кышы менен эле чабылып чыкты. Бул үйрөнгөн ат окшойт, а? Бул айып жок ат да мында. Жашы канчада? Жашы 5 азы, 8 жаш. 5 азы экен. Лига көргөнбү? Лига көргөн. Кайсы команда? Манаста ойноду быйыл Нооруска. Манас командасында. Экинчи лигада. Баракелде. Ушу Манас командасында 5-6 улак салынды да ушул ат менен. Ким чабат да? Мурат Бешебаев. Мурат чапты. 2 номерде. Жаныбары. Мурат байке ушу менен 5-6 улак салды Нооруста. Буту башы тазабы? Буту полный таза. Төрт туяк казыктары бүтүн, а? Бүтүн. Ден соолугу, ичип жеши. Ден соолугу, ичип жеши жайында. Баары жакшы. Баракелде. Дагы кандай маалымат бар бул жаныбар жөнүндө? Бул жаныбар жөнүндө ошо мурда Ынтымак командасына сураган дейт. Ошо баасы бир аз келишпей кирген эмес экен да. Бул оюндары аябай жакшы. Чуркашы скоростной. Баары жайында да. Демек, чабуулга болсоң да бир чабып көрөлү ылдамдыгын, а? Айдар. Анын үстү буту башындагы көрүп алабыз, достор. Талисман. Канча түшүп калды го. Камчыны эңип кетеми? Бар. О, эме үзүлгөн алыптыр да. Я. Басмай үзүлгөн алыптыр. Кой анда. Ай, мынакей. Айтылбаган эмне калды, достор? Анда кезеги менен кийинки аргымактарды чыгарып беребиз. Айдар, бул жаныбардын баасы канча? Баасы 700 000 койдук. 700 000 сом, достор. Талисманга 700 000 сом ба. Гарантия да бул. Табычы? Табы жакшы азыр. Полный табында. Оозу дагы элпекпи? Коюп кой дагы. Айва. Кезектеги аргымак келатат, достор. Бул дагы ушу чабуулчу аргымактардан экен. Азыр маалыматтап баштайбыз анда. Бул жаныбардын эмне болгон аргымак бул? Бул гладкийге дайындалып жүргөн аргымак. Чистокровный да. Казангачы? Казанга шерне улактары ойноп жүргөн. А так лигага чыга элек. Күлүккен да, достор, бул. Жакшы, жакшы. Жашы канча бунун, э? Жашы 5 жаш. 5 жаш. 5 жаш болсо, достор, эки асы экен да, эки асы болуптур да. Эки асыга кетти. Бул гладкий де каерде, биякта эле чабылып жүргөнбү же сырттан? Биякта эле, ошо Бишкекте дайындап жүргөн. Бою 1,60 бар экен болжол менен, а? Анда 1,60тан бир аз өтөт го. Гладкий болсо, анда таза кандуу экен да, э? Таза кандуу. Баракелде. Эмне деп ат койдуңар бул атка? Адам деген ат. Иә? Адам. Адам. Анда өнөрүнө кайта турган болсок, Айдар, кандай болуп атат бул жерде эми шерный улактарда? Бул негизи казандан казанга ат жеткирбейт, жакшы чуркайт. Скорость жакшы да. Бул жерде ипподромдо аламан дагы чабышып калат го? Аламанга көп деле чыга элек, мындай берки казан улактарга чыгат. Коебу, койбойбу? Коет, сүзгөнү да бар. Баракелде. Мүнөзү кандай? Мүнөзү жакшы эле, жоош, жакшы ат. Бала чакагачы? Бала чакага деле жоош. Мына, достор, Адам деген жаныбар экен, эки асы. Дагы кандай маалымат бар, Айдар, жаныбар жөнүндө? Маалымат ошол, бул өзү күлүк жылкы. Өзү көрүнүшү деле. Үйрөтүш керек турбайбы? Жок, оюнга деле көнгөн бул. Только дагы бир аз эми чоң оюндарга дальше тренировка кылыш керек. А так готовый эле. Буттары бүтүн? Буттары полный бүт. Буттары баары жайында, могу жеринде бир аз сыйрылган жери бар, бирдеке сыйыр толуптур, а так калганы. Могулбу? Териз эле экен да. Териз эле. Так калган полный таза. Бул табы кандай азыр учурда? Азыр эми көп деле баса элек, бир аз туруп калды. Азыр бир аз ары бери чабып көр, кыска кыска чабып көрсөтүп койсо болобу? Болот. Айдачанда көрөлү. Казандан казанга ат жеткирбейт дейт го. Ат жаныбар. Ой, бой, бой. Баракелде, баракелде. Достор, ушундай ат издеп жүргөндөр болсо, байланышкыла. Оозу кандай, оозу? Ооз жумшак. Ооз жумшак. Баракелде. Айдар, бунун баасы канча? 550 деп атабыз баасы. 550, достор. Чистокровный. Мына. Сынына жакшы мунун. Ооба. Айгыр салып мындай колун алса болот, жакшы. Айгырга коюп көрбөдүңөрбү? Жок, азыр бул ошо жаш да азыр. Эми салса болот да. Быйылкы. Баракелде. Мына, достор, ушундайча маалымат болду. Ушу менен чабыл аттарыбыз жыйынтыгына чыкты окшойт, а? Баракелде. Болду, кийире бер.